Биз бүгүн оюбуз боюнча, планыбыз боюнча бир биздин көзү карашыбызча маанилүү доклад койгонбуз. Ал докладты ушул религия маселеси боюнча, коопсуздук маселелери боюнча өлкөдө көрүнүктүү эксперттердин бири Молдалиев мырза жасайт. Андан кийин биз мамлекеттик укук коргоо органдарынын акыйкат шайлоо үчүн жарандык кыймылдын экинчи отурумунан резолюция чакыруу бергенбиз. Өкмөттүн азыр шайлоо комиссиясына чакыруу бергенбиз. Генералдык прокуратурага, министрлигине чакыруу бергенбиз. Эгерде алардын өкүлдөрү келе турган болсо, кыска азыр отурумдун аягында ушул резолюцияны биздин биринчи докладыбыз Орозбек байке сизге. Биз эгерде туура көрсөңүздөр мындай кылалы, 12:00 чейин бүтүрөбүз. 12:00 чейин силердин суроолоруңар болсо суроолорго жооп беребиз. Талкуулайга турган адамдар болсо талкуу көрсөтүңүздөрдү айтсаңар болот. Бирок 12:00 биз бул жерден ишибизди бүтүрүп чыгып кетебиз. Азыркы сөз Молдалиев мырзада. 15-20 мүнөткө чейин өзүңүздүн оруңуз. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин эки революцияны башынан өткөрдү. Биздин Кыргызстан мамлекети Борбордук Азия деле эмес СНГ-де бир себеби дегенде кошуналарга биздеги болуп аткан өзгөрүүлөр, саясий өзгөрүүлөр анча жакпайт. Бул бийликти бирлеши башкарып алып жүрө бербей алмаштырса болот экен, парламентке шайлоолорду бөлүм менен эффектин өткөрсө болот экен деген сыяктуу демократиялык массалык маалымат каражаттар башкаларга караганда бир аз эркинирээк болуп калган мезгилдер болот. Бизде деле ушундай мамлекет болот экен деген менен нааразылыктар көп болуп калган. Ошон үчүн Кыргызстандын кайта өзгөртүп түзүп Кыргызстанды түндүк түштүктө эки жака бөлүп эки мамлекеттерге берип койсок деген ар кандай моделдер бар. Бул коопсуздуктар каяктан келет бизге? Бул көбүнчө күчтүү Россия мамлекетинин мындай проектилери бар. Мындан 7-8 жыл мурун ушундай сценарий жарыяланган массалык маалымат каражаттарына тамаша түрүндө болгону менен Түштүк Кыргыз Демократиялык Республикасы менен Түндүк Кыргыз Демократиялык Республикасы согушуп ушундай билесиздер, ушундай болгон. Эми азыркы ситуацияда күндөн күнгө биздин Кыргызстанда акыбал каталданып бараткандыгын көрүп атабыз. Себеби процесстин ичинде болгондо кыйындап баратканы билинбейт кишиге. Кармоолор иш козгогон ушундай иштердин баардыгын бул жакшынакай кылып анализ кылып текшере турган маселелер болуп атат. Бул жерде бул жөнүндө дагы сөздөр болот го. Мен башынан мындай кылып айтып берейин силерге, кандай тышкы коркунучтар бар, кандай ички коркунучтар бар Кыргызстанга жана булар шайлоонун убагында кандай пайдаланып кетиши мүмкүн деген маселелерге келсек, биздин Кыргызстанга тышкы коркунуч, эл аралык терроризм менен диний экстремизм коркунучу бар экендиги бул анык. Мезгил мезгили менен эл аралык террористтердин мүчөлөрү кармалып, камалып жана алардын ар кандай акцияларын алдын алып калган учурлар болуп калат. Жардырууларды жасагандары алдын алгандар болуп атат. Ошон үчүн бул коркунуч, бизге реалдуу коркунуч бар. Эми бул глобалдуу коркунуч, мындан биз эч жака кете албайбыз.
ошого каршы бизде туура жакшы чаралар колдонулат абы. Ошонун алдын алганга чаралар жетиштүү, мына бул башка маселе. Экинчиден дагы бир маселе болот. Ошол эл аралык терроризм экстремизмге каршы чара колдонуп аткан маселе башка демократиялык баалуулуктарга чек койгонго кызмат кылып бербей деген экинчи маселе болуп чыгат. Диний экстремизм маселеси болсо биз Кыргызстан үчүн жылдан жылга актуалдуу болуп кетип баратат. Радикалдуу топтор бар бизде. Жана шайлоолор болгон сайын уламдан улам диний кызматкерлер көбүрөөк аралашып аткандыгын көрүп атабыз. Жана мезгил-мезгили менен баланча ажы президент болсо жакшы болот эле, баланча жакшы болуп башкарат эле, ушундай адилеттүүлүк болот эле деген элдин аң сезимине жайылып эле жүрөт. Дагы эми наркобизнес боюнча бул өзүнчө айта турган маселе. Мунун дагы таасири өтө чоң. Биз Кыргызстан үчүн чоң партиялар өтөт наркотиктердин. Бул майда чуудалар кармалат. Бул Афганистандан азыр дүйнөлөгү наркобизнестин 90% Афганистандан өндүрүп калды. Чоң-чоң партиялар жана жыл сайын эменин баасы өсүп атат. Мисалы үчүн былтыр Афганистанда 6400 тонна апийим даярдалды, түшүмүн алышты. Ошол борбордук Азияга келет, Россияга барат жана Европа мамлекеттерине барат. Баат ушунчалык көбөйгөн менен баасы арзандаган жок, баягы эле илгерки эле кымбат баа менен сатылат. Бул шайлоого тиешеси эгерде наркобарон колго алып ала турган болсок, кийин сага мүмкүнчүлүктөрдү беребиз деп туруп нарко акчалар шайлоого келет. Мына бир мисал. Кыргызстанда көчөдө машине менен жүрүшкө мүмкүн болбой калды. Кайсыл акчага машине алынып атат? Ресторан, кафелер, тойкана дегендер ушунчалык көп, очередь бар аларда иш чара өткөргөнгө. Кайсыл акчаларга өтүп атат? Жалаң эле теневая экономика деп түшүндүрүп жүргөндө болот, бул жерде нарко акчалар атмабайбыз эмес. Ошондун жагын жакшылап карап, изилдеп, текшерип таап чыкса болот бул маселелерди. Мен силерге бул боюнча бир мисал айтып берейин. Таап чыгыш өтөт атал азыркы ситуацияда. Афганистандын биринчи шайлоолору өтүп тынчтык келишимине келгенден кийинки министри Мырза Джалили азыр Америкада жашайт. Экөөбүз 2007-жылы жолугуп сүйлөшкөнбүз Пакистанда. Ошо киши айтып берди. Карзай бийликке келгенде 100 наркобарондун тизмесин бердим дейт колуна. Моолдорду биринчи ирет камаш керек деп. Качан указание өрөттөп туруп күтүп атам дейт, бир ай өттү жок, эки ай өттү жок дейт, анын үч ай өттү дейт, Кандализа Райс келип калды дейт Америкага, Афганистанга визит менен. Баягы тизмемди жаңыртып ага дагы бердим дейт. Ушундай чара колдонсоңуздар, ушулар аябай ситуацияга таасир этип атат, терроризмдин акчаларын көбүнчө ушулар финансирует этип атат. Ал андан деле эчтеке болгон жок дейт. Андан кийин өзүнө наижет эте баштаганда анан ал акырын кетип калып, анан азыр ал Америкада жашап атат. Бул багытта чара колдонуш деген, бул көрүш деген өтө татаал маселе экен деген эсиңиздерге сала кетелик. Эми бул диний ситуация боюнча Кыргызстандагы мына бул жерде эми саламат чолдурат дин иштер боюнча биринчи ушул киши баштап диний саясатты мамлекеттин саясатын баштаган киши жана калган кийинки жетекчилер дагы бар. Бул жылдан жылга бул сферадагы маселе татаалдашып баратат. Эмне үчүн татаалдашып баратат? Эмне үчүн булар мыйзамга жана законго баш ийе баратат деген маселелер туруп атат азыр. Бул силерге бир мисал, баарыңыздар билесиздер. Жанар Акаев жогорку кеңеште жума күнү бир саатка узарталык түшкү тыныгууну дегенде Чубак Ажы Жалилов бул Жанар Акаевге окшогон буга кошулуп добуш берген беш депутатка жаназа окулбаш керек жана мындайлар тизмесин түзүп коюш керек муфтиятка жана булар өлгөндөн жаназа окубаш керек деп чыкты.
Бұл жүнекөй ле бір сөз қатары қағылалын қалды қоғамшылықта. Мұның артында терең мәні бар. Бұл мұсылман адамды қапыр деп жариялаған идеологияны айтып отырды. Бұл такфиритский идеология. Мұсылмандарды бірін-бірі өлтірген ұшыл идеологияның негізінде келіп шыққан. Осман империясы менен Сауд Аравия эгемендигин алганда мусулмандар бири-бири менен согушпаганда булар мусулман эмес. Буларды өлтүрө берсе болот деген такфиристтик идеологиянын негизинде согуш чыккан. Мына азыр ислам мамлекети кимдери согуш атат, кимдер менен? Мусулмандар менен согуш атат. Ушул такфиристтик идеология менен. Мына көрдүңөрбү, бизге такфиристтик идеология келип эле чак түштү эле, жана ракаевка жаназа окулбасын деп эле айтып атат. Мындай маселелер өтө кооптуу маселелер. Мындай идеология өтө кооптуу идеология. Элди бул мусулман эмес. Буга жаназа окуса болот, буга жаназа окуса болбойт дегенин артында чоң маселелер жатат. Ушундай маселелер боюнча, жана экстремизм, терроризм маселелери боюнча ким буга каршы туруш керек деген маселени биз жайт эткенден баштадык. Биздин муфтиятта кандай ситуация бар болчу 2014-жылы. Муфтият дегенде караганда эле бир ак селдесин чалынып, жакшынакай Алла, бисмилла, Кудай өзүн колдо деген адамдар сразу көзүбүзгө элестейт. Бирок тереңирээк караганда бул муфтият деген өзүнчө эле бир мамлекеттин ичиндеги мамлекет болуп калган. Финансовый жагынан эч кимден көз каранды эмес. Мына силерге бир эки мисал келтирип берейин финансовый жагынан. 2014-жылга чейин бир садаканын убагында 3 миллион 4 миллион сом таратылып жүргөн элге. Колго алып текшерүү баштаганда 2014-жылы 21 миллион таратылды. Ошонун баары чөнтөктө калып аткан. Кийинки жылы 31 миллион таратылды элге. Биз сразу Улуу Британиянын бир борбору бар экен, өзүн өзү каржылаган боюнча дүйнөдө анализ жүргүзөт экен. Кыргызстан 18-нчи орунга илинип калдык сразу. Ушундай жакшы мамлекет экен, өзүн өзү жардам көрсөтөт экен деген. Бул предел эмес, мындан дагы көп элге таратса болот акчаны. Ушулардын баардыгы ошол жакта сидайт этип атат. Экинчи маселе. Ажылык уюштуруу боюнча квота жылдан жылга ошол сатылып келгенде болжол менен эсептегенде 6 миллион 8 миллион доллар жалаң ажылык квоталарынын убагында түшүп турган чөнтөктөр. Бул муфтияттын чөнтөгүндө түшөт деген сөз эмес. Булардын ичинде кураторлор бар. Үч структураларында Ак үйдө депутаттардын арасында дагы бар. Квоталарды кадимкидей эле бөлүштүрүп, ошолор алып кетип турган. Муфтият канча мынчасын калтырып, калганы ошол жактан сатылып. Кимдер алган? Өзбекстан, Тажикстан, Кытайдын жарандары. Тажикстан биз квотаны электронду бөлүштүрүүгө салган жылы Тажикстандагы бир ажылык квота 6000 долларга чейин чыгып кетти. Квоталар канчадан сатылып аткан? Түштүктө 3000ден 5000 долларга чейин сатылган бир ажы квота. Эсептеп көргүлө, бизге 2500, 3000 квота келчи ошол кездерде. Түндүктө болсо арзыраак, бир 500 доллар, 1000 доллар, ашып кетсе 2000 доллар гана сатып калып, ушундай пайда көрүп турушкан. Анын баары тартипке салынгандан баштап бизге каршы нападкалар башталды. Эми бул ошондой чоң акча жүргөн жердин эки эле фактысын айтайын. Бул жерде таза молдолор калбай калган, билимдүү молдолор азайып калган, дагы жалаң бизнес молдолорго өтүп кеткен маселе. Ошон үчүн муфтияттын орду үчүн абдан чоң күрөш ошол жерде. Анан дагы бир маселе бар. Бир жолу бир депутат айтат. Фамилиясын айтып эле коеюн, бир аз ишалаңдап турат. Мына караңызчы дейт, намаз айт намазга келгендер дейт. Мындай электорат бир да партияда жок дейт. Мен айттым, алар ал имам, ал молдо үчүн келген жок, ал муфтий үчүн келген жок, ал эл намаз окуш үчүн келип атат. Биздегилер ушундай ложный понятие бар да, ушунча адам келсе эле ушулар ушул имамдын артынан ээрчит экен деп. Биз бул жөнүндө изилдөөлөрдү да жүргүзгөнбүз. Мына мисалы үчүн эң популярный Чубак ажы Нарматов бар экөө.
Бирок ошол эл көп угуп, эл көп катталып эметкен менен ушуларга ишенесиңби деп биз сураганда жок, ишенбейбиз деген эмеси бар. Так что бул чубага же ишенип, чубага же агитация кылып берсе добуш алабыз деген бул болбогон маселе. Биз бул жөнүндө да изилдөө да жүргүзгөнбүз. Так что бул жөн эле жаманаттуу болуп атышат да мен анын артында. Биз бирок ушул боюнча айта кете турган маселелер ошол изилдөөнүн ичинде бир кооптонто турган маселе азыркы жаштардын арасында диний негизде паритет түзүлсө болот эле деген топтор пайда боло баштады. Бул мурунку мурунда мындай жок болчу. Биз опрос жүргүзгөндө ушул жерин биз эске алышыбыз керек. Эми бул акыбалды өзгөртүш үчүн мына кандай каамдагы кооптуулуктар бар деп атпайсыздар. Кооптуулук биздин бийликтин өзү үстү туруп атат. Биз сырттан экстремисттерди издей эле, экстремисттерди жана диндерди экстремисттешкен өзү үстөн болуп атат. Диний сфераны реформа жүргүзөлү деп баштадык. Аттестация жүргүзүп, аттестациялык негизде мына бизде 100 жакын медресе катоодон өткөн, коркунучтуу жери бар. 78 медресе иштейт. Ким сабак берет дегенде ким колу бош болсо сабак бере берет экен. Ошон үчүн булардын ичинде бир мугалим баласы Сирияда каза болгондо коллективин чогултуп алып туруп айтыптыр: мени куттуктап койсоңор болот, менин балам бейишке чыкты деп. Мына ушундай адамдар окутуп атышат медреселерди. Анан бул медреселерди реформа кылган, муфтияты реформа кылган маселелер боюнча булар боюнча чоң тоскоолдуктар болуп калды. Биз ошону токтоттук. Мына Иман фонду деген фонд бар. Мууга биз Түркияда миллиондогон долларларды алып келдик, бирок ушул диний реформа жүргүзгөнгө жана эмени реформа религиозный образование жүргүзгөнгө акча эмгиче бөлүнбөй атат. Акча каяка кетип атат? Молдолорду чакырып алып эле окутуп атабыз деп эле анан ошолор айлык алып атышат. Бул деле ушу мындай косвенно шайлоого даярдыктын бир түрү го деп ойлойм да мен. Эми кыскартып айтканда кандай дагы кооптуулуктар бар. Шайлоонун убагында бул негизи биз шайлоодон келип чыккан бир маселелер көп. Ошонун ичинде биз уруга бөлүнгөн шайлоонун убагында пайда болгон ошол дагы эле бар. Регионалдык кызыкчылыктар ушул шайлоонун убагында күчөп кетет. Сен баланчы жердин кулунусуң, сен түкүнчү жердикисиң деген. Бирок мына партийный система муну бир аз глажовать этип аткандыгын айта кетишибиз керек. Эми коомдогу коркунучтарды айта берсек, бизге окшоп жаңы экономикасы начар мамлекеттерде кооптуулуктар көп эле маселелер. Анын калганына болсо бут Рашан Бабирович айтканда бир суроолор болуп калса мен жооп берейин. Ошондо жакшыраак болот. Рахмат. Рахмат сизге. Уважаемые журналисты, я на русском не сказал, просто хочу повторить на русском языке. Мы решили, что в дальнейшем мы будем проводить такие мероприятия чаще, потому что мы видим, что сегодня достаточно серьезная политическая выборная ситуация в нашей стране, и в дальнейшем мы будем делать это в режиме пресс-конференции. Если у вас будут какие-то вопросы нашим бывшим высокопоставленным государственным чиновникам в лице президента, спикеров, премьер-министров, они все присутствуют здесь, вы можете задавать вопросы, и каждый из них, я думаю, дадут профессиональные и опытные ответы на ваши вопросы. Второй доклад. Коротко, мы приглашали правоохранительные органы. Я приглашаю для короткого доклада начальника отдела по общественной безопасности Министерства внутренних дел, господина Улана Рыспаева. Он сделает короткий доклад. Если будут вопросы, вы можете задавать ему тоже также и вопросы. Спасибо. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, Кыргыз Республикасы Иштери Министрлигинде коомдук резонанс келтирип, ушул шайлоо алдында өндүрүштө шайлоо алдында кыйым аракеттер жана материалдар Иштери министрлигинен чогултулган материалдар тууралуу кыскача маалымат берейин.
жалпы катталганы ушу шайлоо үгүтү башталгандан бери жалпы катталганы бул 1 октябрга жалпы катталган 65 материал. Кылмыш иши козголгон, анын ичинен 6 материал. Кылмыш козголгондор бул 174-чү берене боюнча мүлктү атайлап жок кылуу же зыянга учуратуу, уничтожение имущества деген боюнча 3 материал козголгон. 139-чү берене боюнча шайлоо укуктарын жүзөгө ашырууга же шайлоо комиссиясынын ишине тоскоолдук кылуу бул берене боюнча 1 материал иш козголгон. 164-чү статья уурдоо 1 иш козголгон материал. 234 бул хулиганчылык 1 материал козголгон. Кылмыш ишин козгоодон баш тартылгандары 37 материал. Прокуратура органдарына жиберилген 3 материал. Шайлоо комиссиясына борбордукка жөнөтүлгөн 6 материал. Териштирүүдө 6 материал. Сотко жиберилген 7 материал. Эми бул жерде подкуп боюнча 11 материал катталган. Анын ичинен 4 материал борбордук жана аймактык шайлоо комиссияларына өткөрүлүп жиберилди. Сотко 7 материал жөнөтүлдү. Подкуп боюнча иш козголгон эмес. Баннерлерди жок кылуу боюнча, уничтожение кылуу боюнча 30 материал катталган. Анын ичинен 1 материал прокуратура органдарына жиберилген. 21 материал Кыргыз Республикасынын кодексинин 28 беренин негизинде кылмыш иши козгоодон баш тартылган. Ал жерде баягы шамал учурулгандары бар. Материал топтолгондо биздин ички иштер органдар кызматкерлери 5 материал боюнча кылмыш иши козголгон. Баннер боюнча ал эми 3 материал боюнча териштирүү азыркы күндө жүргүзүлүүдө. Жалпы республикабыз боюнча шайлоо участкаларында 2371 участкасында ар бир шайлоо участкагында бизде жетиштүү милиция кызматкерлери бөлүшүлгөн. 9483 милиция кызматкери жалаң шайлоо комиссиясында болушат. Алар өздөрүнүн милдеттерин так аткарууга баардык областтык деңгээлде, райондук деңгээлде баардык сабактар өттү. Ошондой эле ыктыярдуу элдик кошундар бизге бир 13000ге жакын ыктыярдуу элдик кошундар кошулуп биз менен бирге коомдук тартипти сактоо үчүн бизге толук жардам берүүгө баардык спектр беришти. Алар менен бирдикте, албетте сиздер менен бирдикте, жалпы элибиз менен бирдикте ушул шайлоону коомдук тартибин сактайбыз деп жакшы алдыга максаттарды коюп кете алам. Болду, кыскача. Эгерде туура көрсөңөр полковник отура берсин, суроолоруңар болсо же комментарийлер болсо кол көтөрсөңөр ошол боюнча айталы. Өзгөчө представителям средства массовой информации, если есть у вас вопросы, как я уже сказал, представителю Министерства внутренних дел, другим участникам вы можете задавать. Эгерде суроолоруңар болсо, бере бергиле суроолоруңарды. Сен микрофон бер суроо бере турган. Барбы суроолоруңар ички иштер министрлигине? Аман Бакиров, НТС телеканалынан. Мына азыр мамлекеттик телеканалдарда айтып атат да, ушул административдик ресурска караганда добуш сатып алуу фактылары аябай көбөйүп атат депчи. Демек бир дагы иш козголбосо бул жалган маалымат болуп калабы? Бул биринчи суроом. Анан экинчи суроом, мына кылмыш ишин козгоодон баш тартылган иштер боюнча эмненин негизинде ушул иш козгоодон баш тартылды да? Бизде мындай да, 102 милиция кызматына чалат. Ошол замат бизде ЖУИге түшөт дагы да, ошол боюнча выездная группа чыгат. Бул шайлоо боюнча өзүнчө группа документирование деген бар. Ал сөзсүз катталат. Катталгандан кийин барып туруп материал топтолот. Ал жерде бир эле материал, 10-20 материалдарды топтолуп туруп ошонун негизинде эгерде состав преступления жок болсо анда отказной болот. Биринчи болсо подкуп боюнча мисалы бул деле ошондой, 102 телефон чалынат. Мисалы азыр бул жерде мен силерге жалпы неме кыскача айтып кетсем, мисалы көбүнчө мына подкуптун 11 подкуп боюнча бир вызов болгон Жээнбековдун адамдары таратып атат акча. Бир вызов Өнүгүү прогресстин таратып атат деген, а көбүнчө калганы көбүнчө республика партиясы таратып атат деген да. Ал жака группа документтер барып туруп материал топтойт. Топтоп азыр дагы 6 материал прокуратурада каралууда. Бүгүнкү 1 октябрга карата айтып атам да.
Саламат Спула Майки Алтын Арстамекова, Next TV каналынан. Ушыл Атолды Кыймылдын пресс-конференциясы бар атайын журналистер үчін. Ошында Адил Турдыкулов келіп айттылы. Кайрат Османалиев, Борборлық шайлау комиссиясының мүчесі. Ушыл сіздерге үйіне жетпей аттыр, қағаз жөн өтсе жауап бербей аттырсыздар, телефон жалса албай аттырсыздар. Анан Адил Турдыкулов айттылы. Кечиндеси жумуштан кийин, кечки саат 8:00 кийин Борбордук ой ушул региондордо шайлоо участкалары жана мектептердин директорлорун, завучтарын, фабтардын тиги эме врачтарын жумуштан кийин чакырып алып, өздөрүнчө бир чогулуш өтүп атышыптыр да. Ошол боюнча кааларыңыз барбы? Эгерде бар болсо кандай бир иш-чаралар болуп атат? Бул боюнча мен бир гана ички иштер органдары тууралуу жооп бергим келет. Ички иштер органдарынын кызматкерлери, бул как мамлекеттик кызматкерлери агитация кылууга, кандай бир коомдук саясий жактарга аралашууга эч кандай акысы жок. Ал эми жооп бербеген тура, бул менимче бизде өзүнчө корреспонденция, входящий материал, срочный материалдар, весьма срочный кирет, биз жооп бере элек жатабыз, билбейм. Эми балким тергөө жагы болот, бизде көптөгөн башкармалыктар бар да. Ал эми коомдук коопсуздук жагы боюнча бүгүн мына жагы 3 сааттын ичинде биз жооп берип жатабыз. Аны билбейт экен муну мен. Кечиресиз, менде дагы бир суроо бар болчу. Мына жалпыга белгилүү болгондой Кара Суу райондук соту Дженго деген криминалдык төбөлдөп айтылып жүргөн Досоновду эркиндикке чыгарды да. Ошол эле учурда ушул шайлоо өнөктүгүнүн алдында Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн жетекчиси Арабидин Акымбеков деген шайланган, дайындалган жетекчи болуп. Бул киши абдан чоң коррупциялык кылмыш ишин боюнча айыпталуучу болуп ошол жерде жетекчиликке дайындалды да. Ошол жерде кандай мындай коомдук тартип сакталат деп мындай айтасыздар? Анткени Кара Суу райондук шаардык кеңешине шайлоо болгондо биз көрдүк кандай мыйзам бузуулар болгонун ал жерде. Ушул боюнча мындай маалымат берип койсоңуз. Бул жерде мындай да, эгерде ошол райондук милиция назначение болгондон кийин бул министрдин приказы ал аткарылат. Ал эми ошол ички иштер органдарынын жетекчисине сиздердин баары кандай претензияңыздар болсо факты менен ошол жазуу жүзүндө жөнөтүңүздөр министрге, ген прокуратурага кызматтык териштирүү жүргүзүлөт деп ойлойм. Саламатсызбы, я тоже хотела вопрос задать, воспользоваться своим этим правом. Можете ли вы гарантировать, что у нас в день голосования в выборный процесс не будут вмешиваться организованные группы молодых людей? Потому что вот в 2010 году мы это наблюдали, на некоторых участках в 2015 году наблюдали. И очень важно вот в этой ситуации, чтобы... Вы знаете, иногда говорят, вот милиция организовала своих вот добровольную народную дружину. Но их не видно, кто они, что они. Они не несут ответственность за общественную безопасность. За общественную безопасность, вы понимаете, что несет ответственность только милиция. И вот нам очень важно знать, что вот такие неизвестные, неопределенные группы молодых людей не будут вмешиваться в избирательный процесс, не будут находиться рядом с избирательными участками, на подступах к избирательным участкам. И вот в связи с этим, все-таки, вот я и вчера обращалась, вот когда у меня вот НТС попросил, вы должны публично, особенно руководители в регионах, призвать опять-таки милицию, чтобы они обеспечивали мирный, безопасный процесс голосования. Для нас, как Центральной избирательной комиссии, это очень важно. Шайлоо участоктарынын тегерегинде уюшкан кылмыштуулук адамдар келет дегенибизге бул боюнча ички иштер министринин буйруктары коюлган. Ал боюнча уюшкан кылмыштуулук боюнча башкармалык бар, алар иш жүргүзүүдө. Эгерде сиздерде чыныгы информация болсо эч кандай тартынбай милиция кабарласаңыздар, ал 102-га түшкөнүн ар бир чарасы колдонулат. Ал эми коомдук тартипти сактоо боюнча баардык аракеттер ички иштер органдары тарабынан жүргүзүлөт. Азыр ар бир региондордо бар да дагы бир телефондор. Кайсы гана регион болбосун 102 бар. 102 чалынса ал сөзсүз регистрация болот.
Бир суро, балким шайлоо анча тиешесимес, но шайлоо жақындап келатқанда бұл анча жақшы көрініш емес та. Көчө Элнур Алканова деген журналист, журналистиктік изилдөө жасап атқанда, қандай бір балдар келіп машинасын буғанда, милицияны чакырып, эчтеке маселе чече албай коюп турда. Бул андан кийин уже жарандык активисттер, мурунку белгилүү кишилер келип туруп, маселе чечилген экен да, ушул көрүнүштөрдү кандай бир маселеге алып чечесиңерби? Алсыз милиция деген бул жаман көрүнүш да, анын баары түз эфирде көрсөтүлүп, түз эфир болгончу эле балким тыгы заман калды деп ойлойм да. Канча деген эл ойлоп атат, милиция чакырсак деле маселе чечилбей турбайбы деген маселе. Мен аны көрбөп турмун, бирок ошол жерде милиция кызматкери барып, чара колдонулган эмеспи? Бул боюнча эгерде видео тасмага жүрсө, сөзсүз кызматтык териштирүү жүрөт. Ички коопсуздук бизде кызматы бар, ар бир средствомассовой информацияга чыкса, кызматтык териштирүү болот. Гечересис, саламатсызбы? Можно, да, вопрос? Вопрос можно? Знаете, есть опыт, да, вот то, что мы все на выборах работали, избирательных участках. Бабетова Гульджан, женская демократическая сеть. Есть опыт, когда мы все участвовали на выборах. Мы и наблюдателями были, мы от партии были и представителями, которые в избирательных участках. Но ситуация такова сегодня. Те, которые работники у вас прикреплены на каждый этот участок, который избирательный, вот он встал, вон там он стоит, два человека. Ушуяки деген жигит турат, тихо стоят. Когда они ситуацию, кто что происходит, говорю вот так, но многие просто спокойно реагируют. Я почему это говорю? Потому что сегодняшние выборы, это непростые выборы будут. И то, что сейчас происходит в стране, я не хочу пугать и накалять обстановку, но мы должны все понимать, это большая ответственность. Сегодня, мне кажется, вам, как работникам МВД, вообще на местах тоже, это хорошо столица, а в регионах точно так же. Они как стояли, они будут стоять, и наблюдательный процесс будет. Правильно сейчас Гульнара говорит, что парни, которые стоят там, это тоже непростые парни. И которые тоже делают там погоду во время выборов, вот с утра до вечера. Где безопасность на самом деле? Любой гражданин, который во время выборов может подойти и сказать, вот здесь у меня вот такая ситуация. У вас есть запись? Вы это фиксируете сегодня. Может быть, жалоба будет от любого гражданина. Может быть, действительно, УИК кто-то пожалуется. Может быть, те, которые люди на самом деле боятся прийти голосовать, вы должны обеспечить безопасность. Сиздин сурооңузга мындай, азыркы күндө шайлоо участоктарында ички иштер органдарынын кызматкерлери көрүнбөйт, өзүнчө жеке кабинетте отурат. Ошол жерде шайлоо комиссиянын төрагасы бар, жана ошондой эле мүчөлөрү бар, ошондой эле наблюдательдери бар. Ошол наблюдательдер шайлоо комиссиясынын мүчөсүнө же төрагасына айтат, ушундай ушундай деп айтса, ал чакырганда милициялар тез аранын ичинде, секундан ичинде ошол жерге келет. Ошол жерден реагировать этот, обязательно, все реагирует этот. Милиция байланышкан болсо. Гечересис, они должны фиксировать любое то, что... Фиксировать обязательно надо. Фамилия, кто-то по какому вопросу обратился, понимаете, кто-то об этом говорит. Когда вы милиция, давать пресс-конференции, вот когда вы будете говорить, что все хорошо было, никаких не было происшествий, они ведь были, правильно, да, действительно, вы были в машине, не бывает, что все было правильно. Эгерде ошол жерде милиция кайрылса, милиция реакция кылбаса, регистрация кылып, срочно опер группа ал күнү ушунчалык опер группалар ар бир айылдарда, ар бир региондордо көп болот. Реакция кылбаса мен ойлойм ошол ички иштер кызматкеринин кызматтан четтетип койсо болот. Сөз четтетип коюш керек андайда. Андан кийин Кошалиев мырзага. Сизге мен бир өтүнүчүм, бир суроом бар да. Өтүнүч мына бул жердеги отургандардын бүт бардыгын кызыкчылыгында анан багы эң мурда маалыматтын кеңири таралышынын да кызыкчылыктарын эске алып туруп, сиз
баягы айткан негизги маалыматтардын эң урунту жагын орусчада кайталап койсоңуз жакшы болмок. Бул бир, анан мендеги бир өтүнүч. Жогорудагы кесиптештер айткандай, айрым шайлоо участкаларында бул өткөн мурдагы шайлоолордо болгондой биз өз көзүбүз менен көргөнбүз. Ошол кооптонуп атышпайбы? Уюшкан бир жаштардын топтору деп мен жалаң эле жаштар кандай удара салуудан да ал ойдон алышмын, бирок негизинен ал болуп жүргөн эле көрүнүш да. Азыр мисалы милиция кызматкерлери ушул жагынан кабардарбы? Ошондой окуялар болуп кетсе ошого даярсыңарбы? Же мындай көп учурлардагыдай, кээ бир баягы нааразылык акциялардагыдай бир мындай тутушуу, кармашуу чыгып кетсе милиция кызматкерлери сырттан жөн эле мындай тамаша кылып турганын көргөнбүз да. Мына ошолорго азыр келерки шайлоодо даярсыңарбы? Рахмат. Сиздин сурооңузга мен жооп бере элем. Бул ички иштер органдары биздин элибиздин бир бөлүгү. Ошол жерде кандай гана бир мен өзүм башыман ошол митингиден баштап көптөр мини революция, чоң революциянын баарында өзүм катышып келе жатам. Ошол эл поддержка кылыш керек милиция кызматкерлерине. Мен айта албайм, жанагы ооба кээ бир жаш жаңы келген милиция кызматкерлери бар, мунугу өзгөчө бир жылдын ичинде жанагы пенсияга байланыштуу бизден миңдеген милициялар кетип калды пенсиягачы. Жаш милиция кызматкерлери келип атат, алар опыт алышына азыр түшүндүрүү окуулар, занятиялар өтүп жатат. Биринчиден ошол тегеректе биздин элибиз колдоп бериш керек милицияга. Коомдук тартипти сактоодо элибиз ошо элди кошуундар колдоп милициянын духун көтөрүп бериш керек. А эгерде мындай бир массалык башаламандык болсо, билесиздер, анда бул үчүнчү башаламандык совсем бөлөкчө болот. Ошого эч кандай жол бербейли. Мен дагы айтам, мен өзүм ушул бүт башаламандык республика боюнча катышып келдим, өз көзүм менен көрдүм. Бул жерде жалпы элибиз, мына дагы айтам, массалык ушул каражаттарда сиздердин да жардамыңыздар керек. Милиция кызматкерлери бүгүн даяр, баардык учурлар өтүүдө. Коомдук тартипти сактайбыз деп мен да ишендире алам. Рахмат. Азыр Кошалиев мырзада, андан кийин Эмир байке сизде. Ошо менен Кошалиев кыргыз министрлигине суроону токтотобуз. Шайлоонун жыйынтыгы менен тараптардын кызыкчылыгын коргоп куралдуу топтор даярдалып жатат, ага криминалдык күчтөрдө тартылууда деген маалымат бар экен да. Мен регионду кыдырып келдим. Эгерде ошондой болуп жатса, силерде ошондой маалымат болсо, ошого каршы кандай иштер жүрүп жатат? Рахмат. Шайлоо учурунда биздин ар бир кызматкеринде табелдик оружиеси болот, оперативный группада сессиональный группа болду курал жарактар болот, жана ошондой эле спецотряд ар бир райондордо да областтарда болот. Мыйзамдын чегинде кайсыл убакта курал жарак колдонулат, кайсыл убакта пайдаланылат, бул тууралуу да чоң занятиялар өтүлдү. Мен ойлойм, биздин жана милиция кызматкерлери буга да даяр. Уюшкан кылмыштуулукту айтып атам. Ошол шайлоонун жыйынтыгы менен ошол тараптардын кызыкчылыгын коргогон мыйзамсыз деп коелучу, криминалдар кошулган өзүнчө бир куралдуу топтор түзүлүп жатат деген маал. Бул жерде сиз да саясатташтырып жатасыз. Эгерде ошол топ колдонулса, информация болсо берсеңиздер, оперативдик группада жаш балдар иштейт, боевой балдар, аларда толук аларга каршы көрсөтүүгө даяр деп ойлойм. Мен ушул бул борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Гүлнара Жорубаева көтөргөн маселеге эле кайра кайрылгым келет, жанагы элдик кошундар деген темага. Анткени мына жарандык коомдо дагы, тарапкерлерде дагы ушул кооптонуу бар да, ошо элдик кошун деген бир аныкталбаган түшүнүк менен кайсы бир талапкердин тарапташтары ошол жерде көзөмөл болуп, аларды милиция
калкалап булар элди кошун деп анан кирип чыгып аткан кишилерге кысым көрсөтүү мүмкүнчүлүгү бар да. Мына ушул мүмкүнчүлүктү, ушул маселени жокко чыгарыш үчүн ошол ар бир шайлоо участогундагы элдик кошундарды түзүү тартибин азыр аныктап анда айтыш керек. Мына элдик кошундан 5 киши ушул жерде турат. Ар бир талапкер 2 киши же 1 киши бергиле ушулар гана тура алат. Калган элдик кошун тиги аркы көчөдө жана сиз айтып атпайсызбы аркы бөлмөдө отурат, анан бир чукул кырдаал болсо келет деп. Эгерде кандайдыр бир кооптонуу болсо чогулуп келет, калган элдик кошун турганга мүмкүнчүлүк жок деп. Же болсо такыр эле ошол күнү кооптуу жагдай түзүлбөсө элдик кошунмун деп бир дагы башка адам шайлоо участкасын тегеректеп ары барып басып жүргөнгө уруксат эмес деп чечим чыгарышыңар керек. Бул боюнча байке, сиз менен отуруп эле 2010-жылы бирге элдик кошундан сиздин эмгегиңиз көп. Бул жерде сиздин опытыңыздан алынганда көп нерсе. Сиз өзүңүз түзгөнсүз көп нерселерди. Элдик кошунда өзүнчө азыр инструкциясы чыккан, элдик кошунда сөзсүз повестка болот. Элдик кошундан бөлүнүп турат. Биз ачык эле ошол жерде шайлоо участкаларында мына мынча элдик кошун отурат деп туруп баарын ачык айтылат ал жерде. Тополоң болбойт деп ойлойм, Кудай кааласа. Мындай маселе болгондон кийин элдик кошундарды жанагы шайлоо участкасынын тегерегинде жүрүү тартибин так кылыш керек да. Туура айтасызбы, коштом. Элдик кошунда ошол жерде туруп көзөмөл кылганга уруксат жок. Эгерде чукул кырдаал болсо чогулуп келесиңер деп үйүнө жаткызып үйүнө жаткызылбайт. Ошо шайлоо участканын тегерегинде повестка менен жүрүшөт. Шайлоо элдик кошунду, элдик кошунда партия деген бөлүнбөйт. Элдик кошун бир гана иштер органдарынын кызматкерлери жардам катары келет. Ошо өзүнчө турат, өзүнчө повесткалары менен. Ошо турганын өзү муну караштырып көрөбүз, сиздин сунушуңузду кабыл алабыз. Сунушуңуздар кабыл алынат. Карап мен жетекчилерге жетсем муну. Рахмат. Урматтуу мен ушул эле маселе боюнча дагы бир жолу тактап коеюн деп атам. Урматтуу жолдоштор, эми бизге начальник келиптир министерство. Министр өзү келе албайт да, сүйлөй албайт да баары бир. Ошон үчүн мына мен айтат элем, азыр биз ушул жерде бул кишиге айтып атканыбыз деле балким эч кажети жок болуп калаттыр. Ошондуктан бул жерде мына журналисттер отурат. Ушул эң бир таалуу маселе да мына ошол шайлоо күнү. Кантип эсе ошо шайлоо күнү ушундай кычап турган ситуацияда мына бири бири менен тирешип турат азыр кандидаттардын баары. Ушундай ситуация ошол шайлоо күнү 15-октябрга келгенде эми ким билет кандай болуп калат экен ситуация. Ошондуктан ушуну азыртан эле мына биз сиздер бир дискуссияны баштагылычы баарын жазып туруп кандай экен биз угуп атабыз ушуну. Келгенде аз келгенсип мамнтип атайын кишилер турат экен да карап турат экен да мен кантип кандай баа бердим экен контролдоп турат экен да. Ошон үчүн бул өтө таалуу өтө опурталдуу маселе. Ошону биз өзүбүз коом көтөрүп катуу дискуссия жасап анан кийин кандидаттардын кулактарына жеткизип коом тике турат ошол жерде деп ошо биз жана список таратпадыкпы көрдүңөргө да бизге алып келип беришти ошол списокту. Ушул начальник штабтардын баары мына бир кандидатка иштеп атышат өкмөттүн бийликтин атынан кандидатка иштеп атышат. Бир эле Кара Суу районунда 25 киши мына биздин зам вице спикерден баштап экс депутаттар азыркы депутаттар Матраимовдун башы деме тукум башынын баары ошол жерде дегендей анан ошол жерде ошо Кара Суу районун канча начальник штабтары ар бир жанагы эмне дейт районун ичиндеги ошолордун баары ошол жерде отурат. Слушайте, ошолордун баары команда берет да сиз келип ошол жерде тиги голосовать этип атканда кантип буларга баш ийбейсиз, күчкө
салкотта, жена көйлі күшке салкотта. Ошондықтан мен айтатылым, бұл мәселе бір еңілі бір орчынды, еңілі бір опырталды мәселе шулардың барынан. Мен сізді сыйлайым, бірақ мен ұшу ойлы атам, сізді де ешкім алжырдан, сіздің командаңыз жетеуі, жетпеуі, мұна біз жаңылым о, қаралардың ішін айтып атамыз, башқалардың ішін айтып атамыз, мұна сіз болса ұшу екі жаңағы чаң топылыңдан өттім деп атамыз. Мұна емі азыр ұшындай бол бош үшін, азыр болса ұшу бір тақ бір ережелерді іштеп чығыш керек деп мен айтатылым. Рахмат, Росақына. Ақырқы сұрауыны Ішкі іштер министрлігінің өкілі Айнура Усупбаева, ошоны менен Ішкі іштер министрлігінің өкілігіне болған сұрауыны токтотобуз. Башка өзүбүздүн күн тартибибиз боюнча кетебиз. Рахмат. Саламатсыздарбы. Биз көз каранды байкоочу болгон соң биз ушундай сунуш жасайт элек. Шайлоо күнү ушундай дружина катары эч кимди кабыл албагыла деп. Анткени 12-нчи жылы жергиликтүү кеңештин шайлоодо биз көргөнбүз. Талапкер тарабынан болгон дружиналар. Ошол кандай болбосун талапкер биринчиден өзү конфликтогенный ситуацияны ошолор жасайт. Анткени ошол убакта артыклам деп тыртык кылып коюш мүмкүнчүлүгү бар эле. 12-нчи жылы эсиңиздеби? Ошол Ош шаарында 5-6 талапкер тарабынан 5-6 бригадалар турган. Ошондуктан ошол дружина, какая-то поддержка, мне кажется, она вообще не нужна. И я думаю, вот мы проводили вам сколько тренингов, мероприятий. Я думаю, официальные представители правоохранительных органов имеют достаточно хороший потенциал для того, чтобы обеспечить безопасность. И привлечение со стороны третьих лиц, это будет просто являться основанием конфликта. Тем более со стороны кандидатов. Это вот наше предложение, я предлагаю вам учесть. Мы будем делать официальное обращение к МВД. Сергей Дарахмат, министерин бардыгыңыздардагы ушу шайлоону жакшы маанайда өткөзүп тынчтык болсун каалайбыз. Сиздердин колдооңуздарды керек. Рахмат. Сиздердин атыңыздардан Ички иштер министрлигинин өкүлү полковник Рысбековго ыраазычылыгымды билдирем. Биз сөздүн мааниси мамлекетти аябагандай чоң да. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда биздин кандайдыр бир деңгээлде ошол сөз эркиндигинде жетишкендиктерибиз бар. Биз бүгүн коомдук пикир жаратып, көз карашыбызды айтып, ушул жерде отурган мамлекеттик кызматчылар мурдагы граждандык коомдун өкүлдөрү, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, биз Ички иштер министрлигинен бир нерсени бардыгы сурашыбыз керек. Азыр өлкө жеткиликтүү деңгээлде оор саясий, социалдык шайлоого байланыштуу абалдан өтүп атат. Коом жеткиликтүү деңгээлде курчуп турат. Ошондуктан Ички иштер министрлиги эч бир кандидатка тартпастан мыйзамдын чегинде объективдүү провокацияларга жол бербестен өздөрүнүн түздөн түз функцияларын аткарышы керек. Туурабы? Сиздерден урматтуу полковник Рысбеков мырза ушул нерсени суранабыз. Министриңерге бул маселени жеткирип койгула. Эч кандай бир кандидатка тартуу маселеси биздин көз карашыбыз боюнча Ички иштер министрлигинде болбошу керек. Сизге чоң рахмат. Эгерде сүйлөй турган адамдар болсо, колуңуздарды көтөрсөңүздөр, мен билип турайын. Ошого жараша сөз беребиз. Биздин убактыбыз жеткиликтүү, 12 чейин деп сүйлөшкөнбүз, 1 саат убактыбыз бар. Азыр ушул бүгүнкү биздин кеңешмебиздин максаты өлкөдөгү коопсуздук, коомдук тартип маселелери боюнча дагы өзү дагы жакшы билген адамдардын бири мурдагы премьер-министр Фелис Шаршымбаевичке сөз берилет. Андан кийин Абдыган Эркебаевич, андан кийин сизге. Я хотел только на одном моменте остановиться. Вам роздано наше заявление от гражданского движения за честные выборы. Я его повторять не буду. Вот, вы можете как раз этот материал использовать для того, чтобы понять, о чем вообще и в чем заключается роль гражданского движения. Я хотел только об одном моменте сказать, что нас взволновало данной ситуации. Выступление Омурбека Бабанова, значит, в Анадыре, значит, в городе Аше. Там были определенные, так скажем, с точки зрения политиков, не очень четкие, значит, какие-то формулировки. И вот это стали, его слова стали, как мы говорим в заявлении, препарировать и стали еще больше раздувать.
стали проводиться антимитинги, другие вещи стали делаться. В итоге мы эту проблему, которая, в принципе, уже стала затухать, вот то, что вот у нас была болячка с межнациональными отношениями, ее снова стали искусственно поднимать государственные средства массовой информации и те средства информации, которые работают на определенных кандидатов. Вот этот момент, он крайне для нас такой неприятный. Почему? Потому что мы об этом вообще-то и не говорили, не думали. Искусственно стали цепляться за отдельные слова. Что касается задержания, значит, Каната Исаева, вот мы тоже в своем заявлении указали, что в таких случаях, говорят, там следствие будет разбираться, но вот уже многие общественные даже деятели, которые не имеют отношения к органам, например, в частности, вот Эдил Байсалов, я его посмотрел, он сделал подробный анализ, как это было, значит, смонтажировано, вот эти вот записи. Он сделал достаточно четкий анализ. То есть уже общественность дает критическую оценку действиям правоохранительных органов, значит, по факту задержания, значит, Каната Исаева. Это тоже наводит на определенные размышления. И вот нас еще что волнует? Вопрос стоит о том, как пройдут в день выборов. Какие-то, говорит, молочки собираются и так далее. И вот по той информации, которую, в частности, мне рассказывали мои, значит, коллеги из органов внутренних дел и из системы национальной безопасности, была опасность, что будут приходить какие-то молочки в день выборов, пытаться запугивать, и в день подведения итогов голосования и так далее. И отсюда стали некоторые штабы кандидатов говорить, давайте набирать своих в ответ. К чему это может привести? Поэтому мы считаем, что эти моменты должны наши соответствующие органы на них внимание обращать. И никого там, надо просто их гонять, сначала записывать на видео. Если это самый один из эффективных способов, чтобы все штабы записывали на видео, кто там ходит. После этого легче будет с каждым разбираться. И вот то, что касается журналистки, которая проводила независимое расследование, Эльнура Алканова, да, там тоже этот вопрос спрашивали. Так получилось, что я, значит, мне показали, я недалеко там живу, мне мой товарищ показал в Фейсбуке, как, значит, ее машину зажали с двух сторон. Впереди около капота стал, значит, в камуфляже, а сзади машина. Но когда я подъехал, там уже были, значит, работники милиции, приехали журналисты. Вот в данном случае милиция себя вела очень корректно, надо это признать. Но они им, значит, написали заявление, что вмешиваются в личную жизнь, и поэтому по закону они имели право на 3 часа приехать и в отделение разобраться. То есть здесь такого не было, никакого конфликта или там попытки зажима, значит, представителей средств массовой информации. То есть в этом случае милиция сработала очень четко, вежливо, культурно. И я тоже, когда с ним переговорил, они сказали, нет никаких претензий, но есть соответствующее заявление. И еще один момент, на который я хотел обратить внимание. В первом заявлении, которое было роздано раньше 29 числа, мы дали список тех людей, которых из центра направили на места. Это чиновники, которых отправили на свою малую родину, для того, чтобы они агитировали. Но вот уже сейчас приходят нам некоторые сведения, что к этим людям стали так говорить: «А где вы были 6 лет назад? Зачем вы сейчас пришли?» То есть, оказывается, медвежья услуга кандидату Сооронбаю Жээнбекову. У нас, как говорят, заставишь молиться, начинает там расшибать себе лоб. Поэтому я тоже хотел обратиться к тем людям, которые сейчас находятся в районах, на местах. Не надо этого делать. И мы требовали, чтобы их люди отозвали отсюда, с места отозвали обратно к себе домой, в центр, Бишкек. Нечего там пастись. Поэтому я считаю, что ситуация в самом деле, она достаточно такая напряженная. Мы за нее переживаем. И цель наша, вот гражданское движение, мы никому не отдаем предпочтение. Это первое, что я хотел еще раз подчеркнуть. И второй момент. Мы признаем и поддержим честную победу честного кандидата. Для нас не имеет значения, кто победит. Представитель власти, оппозиционер или кто, значит, находится, значит, в центре там, этого или с краю. Для нас это никакого значения не имеет. Главное, чтобы прошли честные выборы. Но свою оценку
по итогам выборов, безусловно, мы дадим. И не просто дадим, мы готовим еще определенные законодательные предложения, что нужно сделать на основе тех выявленных ошибок. Одним словом, вот это вот движение, которое есть, оно, думаю, трансформируется в новое какое-то. И под это движение уже многие желающие и эксперты, и специалисты в этой области хотят тоже прийти, чтобы помочь. В самом деле что-то надо изменять к лучшему, потому что в таком состоянии нам дальше двигаться категорически нельзя. И мы переживаем, что и говорим, что важно не то, что победить на выборах, а вот как дальше страной будут управляться. Это будут марионетки, которые придут во власть, это будут люди самостоятельные, которые будут думать о своем народе. Одним словом, мы хотим, чтобы эти выборы заставили кандидатов задуматься. И вот глаз общественности должен показать, кто бы ни пришел, чтобы он понял, что ему не удастся создавать какую-то клановую систему, ему не удастся снова делать и разводить каких-то миллионеров и так далее и тому подобное. Вот это кратко я хотел то, что на эту тему сказать. Спасибо, Фельдшер Шашимбаевич. Если у средств массовой информации есть какие-то вопросы Фельдшер Шашимбаевичу? Вопрос, да? Пожалуйста. Всем добрый день, Айсулу Конурбаева. У меня вопрос, волнующий население. У нас сейчас получается, в основном это касается бюджетников. Бюджетников коснулась такая ситуация, что вот по поводу выборов подходит, допустим, к любому бюджетнику, который работает, или, допустим, студент, который учится на бюджетном обучении. Вот. И говорят, если вы не проголосуете за нашего кандидата, то мы узнаем по итогам выборов, по биометрике мы обязательно узнаем, за кого вы проголосовали. Если вы не за нашего кандидата проголосовали, то вы лишитесь рабочего места. Вот. Все население очень сильно, вроде бы все понимают, что как бы не должно бы, никто не должен знать, то есть это должно быть инкогнито. Но, оказывается, есть такая возможность, что можно по биометрике распознать, за кого голосовал определенный гражданин. Я понял, да. Вопрос, понял, да. Да. Можно ли определить по биометрике, да, за кого проголосовали? Я понял. Нет, я хочу на этот вопрос ответить, потому что я этой темой занимался и профессионально, когда работал в органах, как работать с отпечатками пальцев. На прошлом заседании, когда мы были в Бондюкову, вопрос задавался, сказали, вот вы сдали, вот как вы голосуете, вы знаете, это полный бред. Просто сделать невозможно. Объясняю, почему. И более того, я сказал, если кто-то, вот я официально заявляю, я буду голосовать, школа 6-я гимназия.